Башка жерде берилбеген суроолор жана күтүлбөгөн жооптор. Чындыкты билип ал. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде акшам телепрограммасы, канал Сентябрь. Менин атым Адил Турдукулов. Бүгүнкү биздин каарман депутат Аида Салянова. Саламатсызбы, Аида Жеңишбековна? Саламатсыңарбы. Эң чуулгандуу кылмыш иштер ошол сиз башкы прокурор болгон учурга туш келди. Чынында ошол убакытта башкы прокуратура эмне экен, анын маңызы эмне экен эл билди окшойт. Бул президенттин саясаты беле же сиздин көбүнчө демилгениңиз болду деп эсептейсизби? Ал кишиники, бул кишиники, меники деп айткым келбейт, мен мындай деп жооп берет элем. Мен башка прокурор болуп орношуп атканда, бая мени дайындап атышканда депутаттардан көп суроо талаптар түшкөн. Ага чейин эле негизи коррупциянын деңгээлин Кыргызстанда эң бир чоң илдеттердин бири экенин мен жакшы түшүнгөм. Ошон үчүн ошол баягы саясат менен, ошол ички бир чоң ишеним менен ишти баштай бердим. Сөзсүз түрдө президентте дагы ошондой ой болду. Ал кишиде да түшүнүк бар болчу коррупция деген чоң илдет экенин. Бирок мен ойлойм, негизи ар бир инсан, ар бир кызматкер өзүнүн баягы ыйгарылган укуктары менен пайдаланыш керек да, ошолордон чыкпаш керек. Ошон үчүн мисалы үчүн башкы прокурордун укуктары кандай болсо, мен ошол укуктардын чегинде иштедим. Премьер-министр болобу, президент болобу, башка мамлекеттик органдардын жетекчилериби, алар дагы өзүнүн баягы саясатын айтып, алар дагы баягы жалпы мамлекеттик саясаттан чыкпай ошонун нугунда иштегенге аракет кылышты. Бирок ошол эле учурда мынакей эң чуулгандуу деп конкреттүү иштерди атап кетсек болот. Келдибековго, Ташиевке, Түлеевке, Өмүркуловго карата кылмыш иштер козголуп, бирок азыркы учурда элде көбүнчө алар аягына чейин жазасын алган жок деген да дабай бар. Бунун башкы прокуратуранын күнөөсү же деги эле саясий системанын, укук коргоо органдарынын кризисинин себеби сиздин оюңузча? Мен ойлойм, негизи коррупция менен күрөшүү деп эгерде мамлекеттик чоң бир приоритет катары, бир улуттук чоң бир демилге катары болуп аткандан кийин, демек баштан аягына чейин баардык ошо саясаттын ичинде иштеш керек да, кайсы мамлекеттик орган болбосун. Тилекке каршы бирдиктүү саясаттын жоктугунан бизде мамлекетте мисалы үчүн укук коргоо органдары өзүнүн жумушун жасап атат, сот органдары өзүнүн жумушун жасап атат, ким кандай кызыкчылык менен жасап атат аны биринчиден эл деле билип атат десем болот, а экинчиден эми кудайым билсе керек кандай кызыкчылыктар менен иштеп аткандарын. Бирок факт деген факт. Ошол баягы күндөр түндөр иштеп көп тоскоолдуктарга дуушар болуп көп кыйынчылыктарды көрүп баягы мисалы үчүн прокурорлор иштеген мээнети аянтып кайтпай калып аткан учурлар көп болду, бүгүн дагы болуп атат. Мен ойлойм, бул негизи туура эмес нерсе, анткени эгерде ошондой чоң баягы саясат болуп аткандан кийин ал саясат сөзсүз түрдө ошо башынан аягына чейин жетет деген бир кепилдик болуш керек да. Жарым жартылай жолдо муну таштабаш керек. Бир учурда жоопко тартып аткан адамдарыбыз кийин чыгып өөдөсүнүп сүйлөбөш керек. И ал үчүн бирдиктүү саясат деп аткан эмне? Ушу мамлекеттик орган, президент баш болуп, баардык органдар негизи бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып иштеш керек да. Тилекке каршы бүгүн андай болбой атат, баягы Крыловтогу лебедь, щука и рак да эле болуп атат да. Сизге дагы бир айтылып жаткан сын пикир, ошол козголгон иштер көбүнчө саясий негизде, саясий куугунтуктоолдо, анткени көбүнчө ошол президенттин оппоненттерине карата кылмыш иштер козголгон деген сөздөр айтылып жатат. Буга сиз кандай жооп берет элеңиз? Буга мен мындай деп жооп берет элем. Ошо жооп берген кишилердин тизмегин караса, ошол эң так жооп болот деп ойлойм. Анткени алардын ичинде мисалы Келдибековго иш козголуп иш тергеле баштаганда ал кишини биз билебиз да, мисалы үчүн төрага болуп отурганда парламентте
жол болсо Омурков деп мисалы үчүн өзүңөр айтып калдыңар, бул киши анын партиялашы болчу, Атамбаевдин партиялашы болчу. Бүгүн дагы ошондой. Ошол кездерде мисалы үчүн Пирматовго козголду, Шадиевке козголду. Бул адамдар дагы мен оппонент деп айта албайт элем. И ушул адамдарга окшош, мисалы үчүн көп адамдарга эман тизмектеп отурса, көп адамдар, мен сиз айтып аткандар эле боюнча айтып атам, сөзсүз түрдө көз караш ар кимде ар кайсындай болот. Ал көз караш кээде бир чыгып калат, кээде тескери чыгып калат дегендей, негизи прокуратура андай көз карашка карабаш керек деп ойлойм. Кээде ошондой болот экен, оппонент болгон күнү дагы оппоненттиңе иш козголуп калса, анда биз саясий өңүттө түшүндүрүп жүрбөйбүзбү негизичи? Буга жооп кылмыш ишинин материалдары. Вот эгерде кылмыш ишинин кайсы ишкана болбосун материалдарын карап көрсө, мен ойлойм, ошол туура жооп болот. Сөздүн башында ошол коррупция болгон күрөштүн башатында өзү президент Атамбаев турду деп айтып кеттиңиз. Ошондуктан балким эл дагы сиз кеткенден кийин Жолдубаева дагы ошондой ишти улантып кетет деген үмүт түр болгон болчу, бирок ал акталбагандай болуп жатат да. Сиз бул боюнча кандай пикириңиз? Биринчиден, мен коррупциянын башында президент турду деп айткан жокмун, мен азыр да антип айтпайм. Президент ошол жумушту жетектеди деп айтпайм. Анткени эң негизги коррупция иштер боюнча, коррупция каршы жумуштун координатору, жетекчиси дагы эмес, координатору бул прокуратура. Мен ойлойм, ошо прокуратура өзүнүн жумушун аткарды деп. Кандай күн болгону дагы негизи ким келбесин, эгерде туура саясат болуп аткан болсо, эгерде мамлекет ошону эң приоритеттүү саясат деп белгилегенден кийин ал адамга карабаш керек, ошол жумуш уланышы керек. Сиз кеткенден кийин батышым эле 3 орун басарыңыз да жумуштан кетиришти. Бул балким ошол сиздин жумуш ишмерлигиңизге дагы байланыштуу болгон жокпу? Мен кеткенден кийин эле туура көп өтпөй эле 3 мен ошол убактымдагы орун басарларымды алды. Эч бир себебин түшүндүрбөй, эгерде себеп болгон болсо, мисалы үчүн бир мыйзам бузуу үчүн десе, мен дагы ойломокмун. Демек өзүнүн бир негизи бар экен деп. Бирок эч себепсиз үчөөнү алды, ошон үчүн мен деле ойлоп калдым. Менин персонама тиешелүү болуп калды го бул кадрдык жылыштыруулар деп. Бирок ошо прокуратурада иштегендердин баары билет. Биринчиден ал ошо 3 адам өзүлөрү билет. Прокуратурага мен алып келген эмесмин ал адамдарды. Алар дасткан профессионалдар катары мага чейин иштечү да. И мен мисалы үчүн жердешине карап, же болбосо башка маселелерге карап, мен прокуратурадан адамдарды койчу эмес элем. И баары да билчи, иштесек жакшы орунга турабыз деп. Ошол принцип менен алар иштеп келген. Ошон үчүн менин артыман ушундай бир саясий өңүттө жумуштан кеткендерди менин деле ичим ачышып калды десем болот. Сиз башка прокуратурадан кеткенден кийин сизге карата мындай терс пикири бар адамдар көбүнчө ошол эми Салянова өлкөдөн качып кетет деп айтып кетишти. Бирок сиз кайра эле саясий майданына аралаштыңыз, катуу аралаштыңыз. Анан эмнегедир мынакей башкы прокурордуктан көп убакыттан бери кеткенден кийин деле сизге карата чабыл басаңдабай кайра эле толкун менен чыгып жаткандай болуп жатат да. Бул эмнеге байланыштуу? Сиздин келерки балким кадамдарыңыздарга болжолуп эметип жатышабы же эмнеден чочулуп жатат, мага түшүнүксүз болуп жатат да. Сиз кандай түшүнүп өтөңүз? Биринчиден мен эч жака качпайм. Кача тургандай негиз да жок. Жанагы баягы адамдардын коркуп аткандары боюнча мен ойлойм, биринчиден алардын өзүлөрүнөн сураш керек го негизи эмнеден коркуп аткандарын. Мен парламентке депутат болуп келдим.
элдин ишени мен актагым келет, и ошого болгон жумушум барын, болгон күч аракетим барын жумшайм. Бул бир. Экинчиден, мен жана да айтып кетпедим, негизи бул баягы саясаттын мажурлугунан болуп атат. Эгерде анткени баягы чоң жазалып баштаган иш сөзсүз түрдө ошол саясат аягына чейин уланышы керек, андай болбой атат деп эдим. Ошон үчүн сиз айтып аткандай эле бир басым, бир кооптуу сезим ар түркүн жактан болуп атат да. Негизи ошондойго, эгерде ошондой бир күчтүү саясат болсо, андай болмок эмес. Анда эч ким үйдө карап сүйлөй алмак эмес. Жопко тартылгандар акылы үйрөтө алмак эмес. Бирок андай болбогон үчүн ушу башаламан ситуация бүгүн болуп атат. Сиз баш прокурор болгон учурга туш келген дагы бир чуулгандуу факт бул Батукаевдин кетип калышы. Биринчиден чыгып кетиши мыйзам негизде болду сиздин оюңузча. Экинчиден чыгып кетишине ким башкы күнөөлүү деп эсептейсиз? Эгерде чын эле мыйзамсыз болсо. Башкы күнөөлүү деп сот гана жооп бере алат. Эми баарыбыз күтөлү, эртелиби кечпи ким билет, кандай ошондой балким ошондой чечим чыгат. Азыр мен антип айта албайм, соттун баягы функциясын өзүмө алып айта албайм. Бирок мен буга чейин дагы түшүндүрүп келгем. Баягы парламентте ушул маселе каралып атканда көп адамдардын, көп кызмат адамдарынын фамилиясын киргизип койгондо, ошонун ичинде прокурорлордун да аттары бар болчу. Менин максатым ошол прокурорлордун, эгерде укуктук негиз жок болсо, эгерде биз башка ой менен, башка бир принциптер менен жашасак, бир жөнө. Эгерде мен жумушка келип атып, туура иштегиле, мыйзам негизинде иштегиле, мен кандай болсо дагы, эгерде туура иштеген болсоңор, силерди сактап кала алам, коргоп кала алам деп ушундай кепилдик менен баарын иштеткен болсом, мен сөзсүз түрдө, аны сиз өзүңүз деле билет болушуңуз керек. Ар бир адам үчүн күрөшчүмүн да. Ошол үмүттөн балким башка адам болгондо таптакыр ал прокурорлорду деле коргобой эле отуруп алмак. Ошону менен эч нерсе билинбей эле баягы баары өтүп кетмек дегендей. Бирок ошол мен ошол парламентте ошо үч прокурорду коргогондо ошону баягы көп адамдардын чырагына май тамып, Батукаевди коргоп атат деген өңүткө борулар келди. Бирок мага аны канча чаптаса да чапталбайт баары бир Батукаев. Анткени кымындай да тиешим жок ага. Анан парламенттин чечиминен кийин козголду. Эми ушул козголгон кылмыш ишинде балким бир жооп болоттур. Балким болоттур. Бүгүнкү күнгө чейин өзүңүз билгендей андай жооп жок. Иш болсо АКС тарабынан тергелген. Тергелип жаткан. Биз мына парламенттик өлкө деп аталып жатабыз. Сиз парламенттин депутатысыз. Кандай баа берет элеңиз азыркы парламентке? Ал толук кандуу мындай көзөмөлдөчү, түзүүчү, өкмөттү түзүүчү функциясын аткарып жатабы азыркы учурда? Парламент эми бөлөк негизи планетадан учуп келген жок да, туурабы? Бул коомдун эле бир бөлүгү да. Коом кандай болсо, парламентке деле ошондой адамдарды шайланып келди да, кандай жол менен, кандай баягы шайлоо ыкмалары менен, баары жакшы билет, мен түшүндүрбөсөм деле. Элибиз билет кандай жол менен келген көп адамдар. Ошон үчүн мен ойлойм, баягы ар ким өз жоопкерчилигин сезиш керек да. Ошон үчүн бүгүн парламент андай, парламент мындай дегенден мен алысмын. Элибиз кандай чечим чыгарып, кандай депутаттарды шайлап берсе, ошондой депутаттар менен иштеп атабыз. Жаман жакшы деп айта албайм. Бирок парламент ушу жаман, а жалпы башка мисалы үчүн мамлекеттик органдар бүт жакшы, ушу парламент эле жаман деп айткан сөздөн өтө алысмын мен. Бизде айтып жатышат да, көбүнчө Жогорку Кеңештин чыныгы укуктары болбогон үчүн алар көбүнчө мындай популисттик мыйзам долбоорлорду чыгарып, элди дүрбөтүп жатат, алаксытып жатат депчи. Мисалы ошол эле жанакы жума намаз боюнча, анан кийин гейлерге каршы, МПЛОрго каршы, массалык маалыматтык каражаттарын чегиндөө боюнча. Анан кийин сиз дагы мынакей мыйзам долбоорлорду чыгардыңыз. Бул дагы
жанагы тойлорду мындай аша чапкандык менен өткөрбөө, ошондой сыяктуу. Бул дагы ошол нукта болуп жаткан демилгелер эмеспи? Анткени сизден көбүнчө ошол коррупцияга каршы күрөштү күчтөндүрөт, ошол мыйзам чегинде башатында болот деген күтүүлөр болду деген да сөздөр да бар да. Туура эми баягы коррупция менен күрөшкөн киши эле эмесмин да мен деген аял кишимин дегендей. Анткени азыр мисалы үчүн балдарга каршы баягы зордук зомбулук боюнча же болбосо жат эле кыздардын катышуусу менен болгон никелерге деген мыйзам долбоорлор жазылып атат да. Бирок ошону менен бирге коррупцияга каршы дагы мыйзам долбоорлор жазылып атат. Анын бири ушул биринчилерден болуп ал биринчи окуудан өттү. Бул коррупциялык фактылар жөнүндө айткан адамдарды коргоо жөнүндө. Мисалы үчүн ошон үчүн мен такыр эле коррупцияга каршы багытында мыйзам жазган жокмун деп айтпайт элем. Ал андай мыйзамдар да жазылып атат. Тойлор жөнүндө болсо эми мындай да, баарыбыз эле ушул илдетти билебиз да. Баарыбыз отурганда каякта болбосун, үйдө болобу, туугандар арасында, тең туштар арасында бул дайыма айтылып келет. Ысырапкорчулук чексиз болуп кетти. Бирок ысырапты негизинен чоңдор кылып атат, колунда барлар кылып атат деп көп айтабыз. Особенно чиновниктер кылып атат деп айтабыз. А эгерде ошентип айтып аткандан кийин эмне үчүн биз бир демилге кылбашыбыз керек деген маселе да. Анткени бул мен үчүн мисалы үчүн эң биринчи тарбиялык ролу чоң деп ойлойм да. Ошол эле мисалы үчүн жаштар мамлекеттик кызматкер канча айлык алганын билсе, мына бүгүн баарынан сурап ала алышат. Бүгүн мисалы үчүн Национальный банктын жетекчисинин мисалы үчүн айлыгы жөнүндө кеп болду. Ошол сыяктуу эле ар бир кызматкердин айлыгы жөнүндө маалымат алганга баарында мүмкүнчүлүк бар, туурабы? Эгерде алардын канча алып атканын билсе эл, көрүп атат да кандай тойлорду, кандай турбуларды өткөрүп атканын. Кайсы акчага деген маселе болот да. Эмне үчүн эч ким ошого бөгөт кое албайт? Эмне үчүн ошого эч ким жок дей албайт деген маселе да. А мыйзам долбоорунда жалпы эл жөнүндө кеп болгон жок да. Чиновниктер жөнүндө кеп болуп атат. Мамлекеттик кызматкерлерде мамлекеттен майына алган кызматкерлер жөнүндө кеп болуп атат. А эмне үчүн биз аларды чектей албайбыз? Биз аларды таптакыр өткөрбөй болот деген жокпуз да. Тууган тушкандарыңар менен, жакын адамдарыңар менен өткөргүлө. Эмне үчүн киши мисалы үчүн 50 жашка чыкса, 60 жашка чыкса бирөө милдет кылыш керек. Чакырып алып баарын 400, 500, 700 кишиге чейин чакырып андай тойлорду өткөрүш керек мисалы үчүн. Үлгү боло тургандар элита деп ойлойм. Ошолор буга чейин эле мисалы үчүн өзлөрүн чектесе чектейт эле да. Кээде болот экен, эми негизи мыйзам деген эң негизги регулятор эмеспи, туурабы? Эгерде коомдо бир нерселерди бир туура нукка салбай аткан болсок, ошондо мыйзамдар керек болот экен. Мен да ойлойм, ушул случай как раз таки ошо мыйзам менен тескил эле турган маселе болчу. Тилекке каршы биринчи окуудан эле өтпөй калды, а негизи ошондо чыгып аткан адамдар туура идеяны колдойбуз деген сөздөн баштап атты да көбүчү. Демек идеяны колдоп аткандан кийин концепция колдонуш керек болчу да биринчи окууда. Анан бөлөк маселе санына жараша, же болбосо той торополордун аттарына жараша, андан кийин дискуссия болсо анда жарашмак парламентке. Бирок тилекке каршы ал өтпөй калды. Бирок мен ойлойм, кийин деле мындай мүмкүнчүлүк болот кайра киргизгенге. Кумторду айтып жатышы тең башка афера дептиши. Анан кийин азыр дагы бийликтегилер аларга чабуул жасагансып иликтөө жүргүзүп, проверка кылып офистеринде. Ага жооп катары Хаменюкта кат жөнөттүр, мынакей силердин мурунку иштеп кеткен Сарбулов, ал мурунку бийликтен акча алып, мыйзамсыз пара алып жүргөн депчи. Бирок ошол эле учурда сиз мынакей демилге көтөрүп 2003 жылы кол койгон меморандумга бирөөсү да жоопко тартылган жок да. Бул кандай бир оюн болуп жаткандай көрүнгөн жокпу сизге? Жана бул эмне менен бүтөт? Жана буга катышкан адамдар чын эле жоопкерчиликке тартылабы сиздин оюңузча? 2004 жылы болсо керек. 2005 жылы Танаевдин үстүнөн иш козголгон да. Козголгон иш кызматынан кыянаттык менен пайдаланган деген. Кызматынан кыянаттык менен пайдаланган деп анан аны менен катары башка иштер козголгон. Демек бул өзү ушул киши жалгыз ошол чоң афераны
өзү өткөргөн деген сыяктуу ой калат эле да. Ошо боюнча эч нерсе болгон эмес. Кумтор боюнча негизи коррупциялык иштер боюнча 2013-жылы ушу менин убагымда козголду да. 2013-жылы. Айдар Акаевди мисалы үчүн башкалар менен кошуп издөөгө менин убагымда жарыялады. Хаменюкту дагы издөөгө мен жарыяладым. Жылыш негизи ушу кумтор боюнча ушу 13-жылдан башталды. Биринчиден биз өтө көпкө чейин убакыт кетти, экспертизаны күтүп аттык, экспертизанын жыйынтыгынан ошону менен ишти сотко жөнөтөлү деп ага да убакыт кетти. Бирок аягында сотко келип анан соттон мөөнөтү эскерди деген боюнча ал адамдар биз жоопко тарткан адамдар сот жообунан кутулушту. Ошон үчүн мага мисалы үчүн бүгүн түшүнүксүз. Ошол эле фактылар боюнча мисалы үчүн Сарыгуловду камап атышат, Дастан Сарыгуловду. А бирок сот чечим чыгарган да, мөөнөттү өттү деп. Анда бул эмне? Бул кандай ат берип койсок болот? Кандай атасак болот мындай нерсени? Мага түшүнүксүз. Кандай деп? Кош стандарттуулук. Ооба, бул бир шоу десем туура болот да. Кимге бул шоуду кылып атат, эмнеге кылып атышат? Балким иштин жоктугунан бир имитация кылып, жумуш бар болуп атат дегенди көргөзгүлөрү келип же кандай болуп атат билбейм мен. Бирок факт деген факт. Эмне менен бүтөт бул иш? Мен айта албайм, бирок ошол жылдары, мен иштеп аткан жылдары чоң жумуштар жазылды, көптөгөн тоскоолдуктарга карабай. Аны айтып койгум келет. Мен өзүмдү гана даңктап, даңазалагым келген жок, менин артымда толтура адамдар бар болчу. Алар дагы ошо мага ишенип, эч нерсеге карабай, кээде ошол сүйлөшүүлөргө барбай, акча беребиз дегендерге барбай, эч кандай бир тиричиликке моюн бербей иштеген адамдар болчу да. Мына ошолордун мээнети бүт текке кетип, соттон жанагындай чечим чыкканы менен, бирок аягында кайра бүгүн башкача болуп атат. Ошон үчүн мага да түшүнүксүз. Эмне менен бүтөт? Эми аны убакыт көргөзөт, анткени эгерде мурун мындай чечим кабылданып аткан болсо, азыр жок башкача чечим кабылданат дегенде мен алыңызмын. Анткени кайра эле ошол чечимдерди сот кабыл алат да, туурабы? Ошон үчүн эми күтө туралы, көрөлү кандай болот. Сиз мынакей башкы прокурорлукта көптөгөн демилгелер аягына чейин чыккан жок. Анткени сот системасы идеалдуу эмес, көз каранды деген пикирди айтып жатасыз, жаңылышпасам. Туура. Анан кийин сиздин мынакей депутатка барышыңыз, бул ошол Салянованын жогорку бир чоң саясий амбициялары бар деген да ой тарап кетип атат. Анан сиздин да мындай деги эле бүт мамлекеттик бийликти реформалайм деген сөздөр ошол сиздин жогорку деңгээлдеги президенттик амбицияга барктыкго деген да шек саналарга негиз берип атат да. Ошондой амбициялар барбы сизде? Мен азыр барам же барбайм деген деп айткандан айтпай турам азыр. Анын негизи андай суроого азыр жооп бергенге бүгүн даяр эмесмин. Деги эле Ата мекен фракциясы өз талапкерин эмки жылы коюуга кудурети, күчү жетеди? Кудурети да жетет, күчү да жетет. Бөлөк маселе фракциянын ичинде сөзсүз түрдө, партиянын ичинде сүйлөшүүлөр болот деп ойлойм. Жыйынтыгы азыр деле, азыр дагы убакыт көп деп ойлойм ага чейин. Ага чейин бир бирдикүү позиция болот болуш керек. Азыр мынакей сиз парламентте 11 гана депутат бар. Ошол эле учурда бул тетиги мурунку чакырууга караганда 2 эсе азыраак болуп атат да. Ошондуктан балким Ата мекен партиясы да алсырап, эмки шайлоодо дагы марага жетпей калат деп дегендер да аз эмес. Сиз буга кошуласызбы же андай эмеспи? Же бунун алсыздыгы эмнеде деген ойдосуз? Мындай деп жооп берет элем. Ушу кээ бир адамдар ойлойт, мунун да бир чындыгы бар болуш керек. Канча көп депутат болсо, ошончо мүмкүнчүлүгү көп болот деп, мунун да чындыгы бар деп айтам, бирок анткени көптүкө салып, кээ бир маселелер өтүп же болсо өтпөй калат атпайбы, көпчүлүккө салып, туурабы? Бирок ошондой болсо дагы мен ойлойм, кеп санында эмес, кеп сапатында.
Эгерде атамекен де мисалы үчүн эгерде 11 депутат эмес, эгерде 5 депутат болгон болсо да, бир ошол 5 депутат убагында чындыкты айта алса, күчтүү, эркүү адамдар болсо, эң биринчи таза, өзлөрү таза адамдар болсо, анткени таза эмес адам ал эч качан бир чечкиндүү адамдарга барбайт. Аны дайыма бир жерден бир кызып кое тургандай, бир жерден бир чектеп кое тургандай күчтөр табылат сөзсүз түрдө. Ошон үчүн таза адам гана өзүнүн оюн айта алат. Эгерде ошондой адамдар болсо, ага бир өттө бир көп сан кереги жок. Сөзсүз түрдө баягы чечимдерди кабыл алууда акыркы баягы ролду чече турган ролду ойномосок дагы, бирок коомго туура жеткирүү, убагында жеткирүү деген маселе колдон келет. Анан кийин акыркы ошол шайлоодо, парламенттик шайлоодо дагы, кичи шайлоодо дагы, ошол шаардык кеңешке дагы көбүнчө сатып алуулар абдан массалык түрдө болду деген көз карандысыз эксперттер көп жайма жай айтып келе жатышат. Бул ошол элдин таптакыр эле биздин бийликке, элитага ишенбөө болуп жаткан белгиси эмеспи? Жана ошол келе жаткан шайлоодо дагы ошондой ишенбөөчүлүк ого бетер курчуп кетпейби деген да мындай суроолор бар да. Сиз буга кандай дейт эмес? Эң негизги себеп мен эң негизги себеп де биринчиден ушу элдин аң сезиминде бир жылыш болуш керек да, бир бурулуш болуш керек да элдин аң сезиминде. Бирок элдин аң сезими деп күтө турса ага бир айда же болбосо бир жылда оңолбойт экен да, андай нерсечи ага көп убакыт талап кылынат экен. Экинчи чоң себеп бул экономикалык себеп. Мисалы ошо шайлоодо бизге добуш бербегендер акыркы күнгө чейин ушу бизге добуш беребиз деп ушу бизди колдоп келген адамдар акыркы күнү башка партияларга добуш берди да. Ошол бир арзыбаган тыйын тыпыр алып ошол партияларга добуш берди. Бирок мен аларды да түшүнөм. Эмнеге дегенде мисалы үчүн айылда карызга улам ала берет, ала берет. Эми доход келбегенден кийин алар ошентип карызга улам алып, мисалы үчүн бир 2000-3000 сомго жеткенден кийин ал карыз ошо комокторчу бербей калат экен да, кайра жазбай калат да аларды. Эгерде ошо партия шайлоонун убагында ошо бир 3000 сом, 5000 сом берип атса, анын баягы ажатын ачып атат да, туурабы? Ал барат да кайра жазылат дегендей. А биздин лозунгтарыбыз ал баягы 10 кишинин бир кишиси, эки кишиси эле туура ушул бир коомду өзгөрүүгө алып келет экен, бир жылыш болот экен деп ачка турганына карабай бербесе, көпчүлүгү күнүмдүк маселе деген бар экен да. Ошон үчүн ушу экономикалык жактан дагы маселе чечилмейинче, анан негизи эле баягы биз урнага келгенде таза болду деп атпайбызбы? Кептин баары урнага чейин болду да. Ошол маселелерди чечмейинче таза шайлоо болуу мүмкүн эмес. Ага мен айткандай көп факторлор таасир этет. Ошон үчүн ошол факторлордун баарын акырында чечкенге аракет кылбасак, ошол эле экономика маселесин ага дагы, ал дагы ушундай чоң проблема да, аны да бат чечүүгө мүмкүн эмес. Бирок кичинеден ар бир секторда кичинеден жылыштар болсо жылыш болот. Анын үстүнө менин көп ишеним келгени бул жаштар. Анткени алардын арасында таза булганбаган жаштар көп да. Ошолор бир буруп, ошолор бир өзгөрүш жасап кетсе, ушул шайлоо маселесинде деле сатылбай добуштарын берип, добуш жалпы добушунун жыйынтыгына таасир этсе деп тилейм да. Азыр мынакей ата мекен партиясы бийликчил коалицияга кирет. Анан шарттуу түрдө Бирбол жана Республика Ата Журт оппозициялык партия деп аталат. Бирок чынында нагызы боюнча андай болгон жок деп ойлойм да, анткени бийликтен түшкөн демилгелер көбүнчө ошол ата мекен партиясынан спикерге алынат да, а тигилер партиялардан болсо колдоого алынат. Бул эмнеге себеп берет? Бул конституциянын өзгөрүшүнө мындай алып келиши мүмкүн эмеспи? Анткени ошондой мүмкүнчүлүктөр көп да азыркы учурдачы системалык түрдө. Кеп конституцияда эмес деп ойлойм. Кеп баягы башынан партиянын туруктуу өтө бекем идеологиянын жоктугу болуш керек. Анткени эгерде ошол идеология болсо, кандай баягы программасында жазылса, ошол жол менен кетет да партия.
Ал андай нерселер, мындай так жазыла турган нерселер, балким бөлөмөк болуп жазылса керек, ошон үчүн өтө баягы кандай маселе болсо да алар бош да. Каалагандай кадамга барса болот, и партиялаштары да аны талап кылбайт экен, ал жазылган эмес. Балким ушундай бир кенен кесирлик ушундайга жол ачып атса керек. Мен аларды айтсам, негизи мындай этика жагынан деле туура эмес болуп калат, кандай болуп атканын. Атамекен фракциясы болсо, милик кандай көз карашта бул маселеге, же болсо оппозиция кандай көз карашта бул маселеге деп карабайбыз. Биз жалпы биринчи элдин маанайын билип алып, анан кайсы маселе ушу чындап эле коомдук кызыкчылыктан чыгып аткан маселе болсо, же болсо бир улуттук кызыкчылыкка багытталган маселе болсо, анан ошондой маселелерди чыгарып атабыз. Эде Жеңишбековна, биздин программабызга катышып келгениңизге чоң рахмат. Ачык кеңеңизге дагы өзгөчө ыраазычылык билдирип кеттиңиз. Өзүңүзгө да рахмат. Биз менен болгонуңуздарга чоң рахмат. Сак саламатта болгонуңуздар. Көрүшкөнчө. Башка жерде берилбеген суроолор жана күтүлбөгөн жооптор. Чындыкты билип алыңыз.